Сиздерден, мэриядан чыкканда эле, Чүй менен келатканда, проспект Мирадан өткөндө эле килтейген яма турат. Өтөсүздөрбү сиздер? Менен машина менен жүрөсүздөрбү же кандай жүрөсүздөр? Мен таң калам да, ушу өкмөттүн адамдары, мэрия. Мен жөө келип кетем. Мен ар дайым ошол жерге, ямага түшөм да. Кача албайсың ал жерде, невозможно. Остановканын астында. Туура айтып атасыз. Биз, мен дагы ар бир жыйынга, өкмөттө болгон, министр кабинетинде болгон жыйындарга, мына бүгүн да жыйынга мен жөө басып, жөө кетем да. Сиз машина менен жүрүңүз да, эми жолду дагы көрүш керек да. Жок, эми бул кыска жолдо да мен дагы колдон келишинче мына тротуарларды көрүш үчүн, башка иш чараларды көрүш үчүн максатында мен деле жөө жүрүп. Мен айтып атканым, мына биз кошуна мамлекеттин борборлоруна барганда мындай суктанасың да. Бизде азыр сиздер жана канализацияга койгон люктар бар го, ошого кадимкидей түшөсүң, ходовка кетет да. Мындай элечи машинанычы, машинанын рулу бир жака тартып кетет. Качан ушуну мындай тегиздейбиз? Эми сизге чейинки болгон нерселер да. Эми сиз жаңы мэр катары мына тим эле шаарды, борбордун жолдорун кечинде мындай бир күйө турган кылып, линияларды коюп. Азыр мына Казакстанга эле өтөлүчү, кандай сонун. Кечинде тим эле кызылдан линиясы күйүп турат да. Бизге деле ошондой акчалар жолго кетип атпайбы?